Урматтуу мекендештер, баардыгыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мен бүгүн сиздерге болгон каалоо тилектеримди акын Анатай Өмүркановдун ыр саптары менен айтсам дейм. Ушул жылы акындар жакшы ыр жазсын. Ушул жылы кыз жигиттер кат алышсын. Ушул жылы баласыздар бала көрүп, базар болуп, короолору бакылдашсын. Ар кимдин ойлогону ишке ашсын. Ар ким турмушунан бакыт тапсын. Онтогон оорулуулар ушул жылы айыгышып, арабызга аралашсын. Ыйман менен акыйкат жакындашсын. Адилеттик айттырбай эшик ачсын. Аргасыз абактагы олтургандар акталышып, ушул жылы үйгө кайтсын. Жаштары кыргызымдын жаңылбасын. Жарылып жанар тоодой жалындасын. Өнүгүп биздин өлкө келечекте өксөгөн бир да бала табылбасын. Урматтуу туугандар, достор, дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен куттуктайм.